Абдрашитовичке берилет. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Мына 30 жылдын ичинде эволюциянын алкагында одномандатный болуп, анан кийин дагы партийный болуп, анан кайра одномандатный, кайра партийный болуп жатып, эволюциянын негизинде 21-жылы эң жакшы шайлоо системасын түздүк эле. Бул жанагы смешанный, аралаш. Значит, бул жанагы партийный системанын эң негизги кемчилигин жок кылганда, партийный коррупцияны жок кылды. Анан кийин тизмесиге карабай, ким добуш көп алса, ошол келип атты. Бул өтө адилеттүү нерсе да. Экинчи жагы, жанагы партийный системанын эмеси, жанагы жергиликтүү шайлоочулар конкретный кимге кайрылышын билбей калган, ошол жагынан жойду да. 36 округ кереги одномандат, бул жагынан дагы. Анан кийин дагы, эгер жакшы жагын ала турган болсок, мына аялдар квотасы дагы, аялдар квотасы да аябай жакшы болчу да. Мисалы, биздин мынау азыркы мен бывший фракциямда эки аял депутатыбыз бар: бирөө 425 голосу менен, экинчиси 811 голосу менен. Понимаете, жакшы система үчүн өттү да булар. Эмесе булар мандатты не то что эмесини, жытыны да сезбейт эле булар. Ошондуктан бул жагы дагы жакшы. Эми эмеге, эгер азыр бул система, азыркы система өтө турган болсок, 30 жылга артка кетебиз, 30 жылга артка кетебиз. Ошондуктан ушул системаны калтырыш керек. Эми дагы бир эле нерсе да, бул жанагы депутаттардын деңгээли ошол округдун деңгээлиге эле түшүп калат да, ошол округдун эле проблемалары менен болуп калат. Республика боюнча эч кандай көз караш болбой калат. А партийный системада, азыркы системада округтор дагы алынып аткан, еще бүт барды республиканы партиялар бириктирип турган. Ошондуктан бул жагынан бузулуп атат. Ошондуктан азыркы эмеңер «разделяй властвуй» деп туруп эле, бийликке жакшы эмени мындай баардыгын бөлүп чачып башкарганга оңой боло турган системага алып келип атырасыңар. Ошондуктан мен силерге просто 30 жылдыктын практикасын мындай анализин алгым келет да. Ар дайым ар 5 жылда, 3 жылдан кийин, ошонун ичин 3 жыл, 4 жылдан кийин именно шайлоо системасына өзгөртүү киргизгени бул бийликтин бузулганынын белгиси болуп турган да, постоянный ошондой. Азыр эми мынабу азыр 4 жыл өткөндөн кийин кайра ушул жакшы, өздөрү адилеттүү системаны түзгөнү өздөрү өзгөртүп атканы, бул эмне деген? Бул бийликтин бузулганынын белгисиби же биз инициатива көтөрүп бийликти бузуп атабызбы? Ошондуктан менин сунушум, урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, азыркы системаны калтырыш керек. Биз эгер азыркы системаны калтырбасак, 30 жылга артка кетебиз. Биз демократиядан артка кетебиз, диктатурага келип калабыз. Чоң рахмат. Рахмат.